Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле биздин каналдын катталуучулары. Кезекте биз Сокулук мал базарындабыз. Мына уй базарды чагылдырып атабыз бул чыгарылышта. Эмесе биз менен биргеликте Сокулуктагы уйлардын баасын таанышып чыгыңыздар. Учурда биз мына саан уйлар тараптабыз. Өйдөдө майда торпоктор, букалар бар. Кезек кезеги менен өтөбүз буюрса. Анда эмесе баштадык. Мен калып калсам, сенге жибергеним. Боз уйлар турат. Мына могу чоң уйдан баштайлычы. Чоң уй экен. 85 000 сом дейт могуну. 85 000 сом деп азыр сурап атат бирөө. Сиз кимден сурап өтөйүн, аке? 85 дейт. Жоон сөөктүү уй экен. Уй кымбат окшойт да базарда. Уй кымбаттап кеткен окшойт дейм. Мал кымбаттап кеткен окшойт дейм. Эми сүтү канча, аке? 10-11. 10 литр дейт. 10 литр сүт берет дейт. Ама уйду соодалашып атат. Канча дедиңиз муну? 85 000 деп атат. 85 миң. 85 миң. Мына бул жактагы ауыз бер тууганым деп соодалашып атат, 85 000 сом. Сиздикичи, токол уй канча экен? 90. 90 000 сом. Сүтүчү, сүтү? Мына желиндери. Анан могу кунаачым бар экен. Ала уй. Ала уюңуз канча? Сиздикин да сурайын. Эси качып тетири карап турат. Мен да кетпейм. Айтмайынча. Кысыр окшойт. Канча эми, айтып койбойсузбу? 80 000 сом. Кысыр экен. Биз күн желеси деген. Күн желеси деген. Могу күрөң уй бар экен, 80 000 сом сурайт. Тоголок меткасы менен. Боозбу? 5 айлык бооз дейт. Экинчи туут. Сүтү канча? Ичиндеги экинчиси, э? Сүтү канча болуп калат? Сүтү 6-7 литр дейт. Астынан үстүнө көрөм. Болду. Рахмат. Аралап аралап арасынан тандап көрсөтөбүз. Могу уйдун соодасы кетип атат. Саргынтыл уй. Не могу слушать. Могунун этке көрүп атат. Метр менен өлчөп. Кызыр уй экен. Менимче, Герефорд окшойт. 60 000 сом сурап атат азыр. Берди мындайча айтканда. Аларман. 60 000 сом берди. А могу сүттүү уй бар экен. Желиндери өтө чоң. А могу уй кара уй. 20 литр бар, таксыр. 20 литр. 20 литр. Бооз окшойт да өзү. Канча айлык бооз? 3,5 ай искусственный болгон. 3,5 ай искусственный болгон дейт. 20 литр сүтү бар экен. Баасы канча? Баасы 95 000. 95 000 сом дейт. Чоң уй экен, сөөктүү. Биз айланып чыга беребиз. Могул жактарда дагы уйлар турат. Бул уй канча? 55 000 сом. Сүтүчү? 6-7 литр берет экен. Так. Уй албайм, уйга тартып жүрөм. Могу бооз кунажын окшойт, а? Кунажын бул? 75 000. 75 000. Уй кымбаттап кеткенби, э? 75 000 сом дейт. Могу торпокту уйду соода кылып атат окшойт, а? Канча деп атат булар? 95 деп. Торпогу менен. Булчу? 70 деп. 70 торпогу менен 95 000 сом. Вообще базар жок бааларга. Ушу торпогу менен экен да. Эми аралап бул жака чыгабыз. Бул жакта деле саан уйлар турат. Биз азыр так ортосунан чекесине карап чыктык. Көңүлүк экен. Так, боз уйду агабыз чайды ичип сатып отурат. Оппа, кысыр экен а, канча айлык болот бул, аке? 6,5. 6,5 айлык. Баасычы? 52 000 сом. Бираз жаш калыптыр. Сизге союп өтөйүнчү, аке. Жакшы уй экен. Так. Узун желиндүү уй. Сизди тартпайбыз. Уюңузду только. Канча сурап бердиңиз буга? 150 сурап. 150 000 сом. Жаш уй окшойт, э? Үчтү тууган. Үчтү тууптур. Фигура бар экен. Фигурага сөз жок. 70тин өзүнө болбойт. Токол уйду карап атышат да. Жоош токол. Мына карап атат желиндерин. Эмнеге? Боозбу бул? О, 3 ай болсун. Чай болсун. Баасычы? Мен таппа. 68, 68 туруп атам. Кулагын жарасыңар, көрүүчүлөр. 68 000 сом бооз, 3,5 айлык дейт. Бооз бекен? Ушинтип текшересизби? Мынтип. Канча? Чоң кара уй экен бооз. Биринчи тут. Канча баасы? 90 000 сом, бул төртүнчү туут экен. Ал биринчи, бул биринчи туут дедимби? Төртүнчү тут. Бул төрт. Бул төрт туут экен, а? Төртүнчү туут 90 000 сом дейт. Жаш торпоктор, арда торпоктор тарапка келдик. Мына ушул жерден баштайм. Могу жоон өгүзчө 50 000 сом сурап атат. 50 000 сом. Корпус, Айланып смотри, жыла берет. корпусы как раз. Жоон өгүз экен. Өтүп. Бул жактан эле айланат окшойм. Канча сурадыңыз? 38 000 сом. Сиздин эркек торпокторуңузчу, аке? 38ден сурап атам. 8 000 сом. Эркек, э? Эркек. Арыгыраак торпоктор экен. Эл тыгылыш. Поменяйте только. Ара арасынан карап карап сурап өтөбүз. Что, братан, за сколько дашь? Я не знаю, что это? Конкретно говорит цену? Могу ургаачы арда экен, бою бийик. 50 000 сом сурады. Булар 58 000 сом сурап атты эле жана. Мындай бар. Алдыңыз буларды. Канчадан? 38 000 сом. Арыгыраак өгүздүн баары эле 38 миңден экен. Сиздики 40 миң, 40 миңденби? 40 миңден эркек, семизирээктер экен. Өйдө сүт эмги торпокторго өтөлү биз. Өтө эле тыгылыш. Мына тордун ичинде оттун сатылып алынып келген торпоктор. Башка жактардан алынып келгендер. Могул жакта дыйкандар, алып сатуучулар мына ошондой. Тизилгендер. Базардын ичине малдар кирип атат. О, ал өгүз канча болуп кетти, аке? Муну канча деп бердиңиз? 60 000 дейт. Галштин өгүз. Слабый, брат, вот смотри, как ты смотришь. Вот. Хороший, 46 000ден дейт могулар. 46 000. 46 000. Мына сүт эмги торпокторго келдик эми. Бираз жашыраак, майдараак торпоктор экен, а? Сиз канчадан болуп кетти булар? 35? 33 000 сом. Арзаныраак экен, 33 000 сом. А мына томпок торпок мына. Фигура есть, фигура. Какая порода? Бул эмне порода болуп калат? Симментал. Канча? 5000 сом. Бир айлык. 20 күндүк. Бала. 35 000, нормально. Сиздики канча, өзүңүздүкү? 28-ге берем. Эркекпи? Эркек. 28-ге берем дейт. Швиц. Сүт эт багытында, а, швиц. Сүт эт багытында. 23 000, 25 000 дейт могу. Эркек өгүз торпокторду. Эркек экен, а? Сиздикичи? Ургачыбы? Канча? 20 сурап атам. 20. Ургач албай атабы, торпок? Ургач алды. Эркектер 30 000. Булар 20 000. Мына базар ушундай болуп атат, туугандар. Биз видеону жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Биздин видеолорго класс басып, комментарий калтырып, жакындарыңыздар менен бөлүшүп туруңуздар. Мына ушул базар.